Былтыр Бириккен Улуттар Уюмунун калк жайгаштыруу фонду кыргызстандыктардын насыясы тууралуу анализ жасашып, анын жыйынтыгында ар бир 20 алынган насыя тойго жумушаларды аныктап чыгышкан. Кыргызстандыктардын ар кандай той аш сыяктуу баягы иш-чараларга кетирилген чыгымдарын чектөө же болбосо үнөмдөө максатында кандайдыр бир чараларды киргизүү демилгеси көп эле көтөрүлүп келген. Бирок азырынча андан жыйынтык чыгып жатат деп айтууга эрте. Учурда дагы бир демилге чыкты. Эми мындай той топурларды жаңы форматка өткөрүү демилгеси. Биз бүгүн ушул теманы ар тараптан алкагында алып чыгабыз. Саламатсыздарбы? Эфирде Айда Евакова. Анда бүгүнкү келген конокторду тааныштыра кетсем, Үмүт Култаева, филология илимдеринин доктору, профессор, Ишенкул Барпиев, Тамадылар борборунун төрагасы, Эрин Сабжапаров, режиссер, жана Тургунбай Алдакулов, Кыргыз Республикасынын Маданият, маалымат жана туризм министрлигинин улуттук маданий борборунун башкы жетекчиси, директор десек болот. Кош келипсиздер биздин студияга, анда талкуубузду баштай берсек. Эң биринчи суроо мындай, бул маселе биринчи жолу гана көтөрүлүп жаткан жери жок. Ошол себептен ушул маселенин кайра көтөрүлүшүнө кандай себептер бар, жана ушул чектөө киргизиш керекпи, же болбосо жаңы форматка өткөзүш керекпи? Ушул нерсеге бир зарылчылык барбы азыркы учурда? Жалпы суроо айта берсеңиздер болот. Келиңиз. Албетте зарылчылык бар. Анткени кийинки кезде тойлор ушунчалык көп болуп кетти. Бул биринчиден, экинчиден ошо тойдун асыл максатын, элден бата алуу максатын унутуп, тойлор шоу болуп кетти да. Ошону көптөн бери жүрөгөйүп келе жаткан маселе болчу. Мисалы мен бир тойду мисал келтирейин. Жакында бардык, өзү саат 5ке чакырган. 6:40 баштады. 2 жолу 3 жолу антракт болду. Саат 12-де 5 бармагын берди. Саат 1-де ал жерден чыктык. Үйгө келгенче саат 2 болду. Уктаганча саат 3 болду. Мен таң аткан уктай алган жокмун. Кийинки күнү пайдалуу иштин коэффициенти 0-га түштү. Демек, бул жерде адам энергиясы кордолуп атат, убакыт кордолуп атат. Мунун натыйжасы келип өмүр кордолуп атат. Анткени өмүр кыска. Биз ошол өмүрдү максаттуу, натыйжалуу пайдаланууга милдеттүүбүз. 5 күндүк өмүрдө. Анан кийин жолдорубузда дагы жетиш үчүн да 1 саат кеде андан көп убакыт кетет, келиш үчүн дагы андан көп убакыт кетет. Мен ошо бир макала дагы бердим эле. Өмүр жолдо өтүп жатат деген. Ошол эле учурда мунун дагы көп себептери бар. Ошол жерде улуттук нарк, улуттук руханий баалуулуктар сакталбай, кайнатанын астында оттуу суудан басып алган келин оозуна келгенин сүйлөп, микрофонду бербей, мас абалында кайнатасынын астында турат. Мындай маселелер абдан көп. Биз ошо жакында Киреге кеңешинде 2 сааттан ашык талкуу болду. Ошондо жаңы демилге тууралуу айткандасыз. Үтайым, ошол жаңы демилгеге өтөрдөн мурда башка катышуучулардын дагы ушул маселе боюнча позициясын билип алсак, келиңиз. Шакыл мырза, сиздин аябай заманга туура келген азыр жакшы тема болуп атат. Бул 70 жыл Советтер Союзунун кучагында жүрүп, ошондон калып калган бир жакшы бир эрежелер бар да. Ошол басымдуу, ошол калып калган. Эмне үчүн сөзсүз түрдө тойлор 6-да башталып 12-де бүтүш керек, 6 саат болуш керек деген. Ошондон бери келатат. Эмне үчүн торт коюлуш керек? Эмне үчүн невеста букетин ыргытыш керек? Ушунун баары тетигинден келген нерселер. Анан бул маселени мен 3 жыл мурун көтөргөм. Муну эң эле жөнөкөй жолу биринчи убакытты кыскарта турган болсо, адам ден соолугуна зыян кылбай, 3 сааттык жакшынакай программага алып барып такай турган болсок, мен ресторандын кожоюндары менен мушташканга жакын барып калган учур болгон 4 жыл мурун. Себеби ресторандын эң негизги бизнеси бул экинчи ыстык тамагы. Экинчи ыстык тамакты алыш керек. Барар менен шорпону берели, 1,5 саат шоу программасы болсун, анан этти эми кыргыз этсиз болбойт. Этти жесин да болду, тарасын. Ашып кетсе 3 саат, андан ары болсо 3,5 саат. Эмне себептен баягы жакалашууга чейин бардыңыз деп атасыз? Жок, мен ошол тема козголуп калганда, сөзсүз түрдө бул ресторандын бизнеси ошол деп. Булар да мээнет кылды, канча деген кредиттер менен, канча деген миллиондогон тыйындар менен салды. Азыр бизге белгилүү болгон 100 ресторан болсо аттуу баштуу, анын артында билинбеген дагы 200
кафе, ресторан бар. Бардығында жакшылык кечелер өтүп атат. Ошонун бардыгылардын окаташы ошол жерде кызмат кылган официанттан башка СБУ мүчөлөрүнөн жетекчилерине чейин, налогуна чейин, шапкаларына чейин эсептегенде, ошол эле менюдан түшкөн акча да. Ошону менен окат кылышат да. Жалпы жолунан сиздин позицияңыз ошондо кыскартыш керек, убактысында кыскартыш керек. Сөзсүз түрдө ырчыларды, тамадаларды жалдап, ошолордун өнөрү керек болуп аткандан кийин тамак менен гана, тост менен гана бүтпөй, ошолорду кыргызча айтканда акысын төлөп чакырып алды. 1 саатын тамак аш кыл, 2 саат ошолордун оюн тамашасын кыл. Анан убактысын 6 саатка сөзсүз түрдө алып барып такабаш керек. 3 саатта да той бүтсө болот. Фуршетный формага өтсөк болот. Түшүнүктүү. Келиңиз. Эрзис мырза, сиздин пикириңиз? Мени бир нерсе кубандырып атат да. Мисалы, биз бардык нерсени салыштыруу менен бааласак болот да. Ошо салыштырмалуу ала турган болгондо, мисалы, советтик учурда деги эле той негизинен болчу эмес. Шаарда өткөрчү, менин эсимде, ошо айыл жергесинде кадимкидей эле, илгеркидей эле баягы ошо туушкандарды, кошуна колоңдорду чакырып, анан колунда барлар болсо ат чабыш кылып, же болбосо бир оюн зоок кылып, байгелерин коюп, ал эми 90-жылдары биз бир 15 жылдай ачкачылыкты көрдүк башыбыздан. Мисалы, мен ошол кезде бир топ ошо айылды кыдырып калдым, наны жок, улпак жеп, сабизди куруп, бир чай ичкен күндөр болду. Аны дагы баарыбыздын башыбыздан өткөрдүк. Анан бүгүн биз ушул тойлорубуз көп болуп кетти, тамак өтө көп ысырап болуп атат. Анан ушундай проблема көтөргөнү мен үчүн бул өтө жагымдуу нерсе да. Демек, элибиз курсагы тоюп калыптыр, элибиз той бергенге мүмкүнчүлүк алып калыптыр. Анан эми бул жерде менин оюмча бир чоң маселени бир ушу башка тарапка койсок дурус болор эле дейм. Ушул той берүүнү атаандаштыкка эмес, той берүүнү мындай бир кандайдыр бир функционалдуу бир нукка салып коюлса деген гана менин оюмча ушул эле маселе көтөрүлүш керек. Негизи анан аны кандайча чектейт, кандайча чектебейт. Менин оюмча бул ошо той берип аткан үй ээси гана чече алат. Аны биз мындай мыйзам түрүндө токтотуп же чектеп бир кандайдыр бир мен мисалы ошого каршы болот элем да. Бир чектегенге же болбосо бир тартип киргизгенге, эреже киргизгенге бардык нерсе элдин нугу менен, элдин агымы менен, анан кандайдыр бир шарт баягы жоболор менен болуп аткан нерселерди бир мамлекет кийлигишип, анан тойду мындай кылгыла, тиндей кылгыла деген. Ошол эле чектөөгө айтылып атпайбы, биздики мындай бир шоуга айланып кетти. Той эмес эле, бир баягы баштапкы негизи өзүнүн алган миссиясы деп коелучу, бата чогултуу болуп келген эмеспи тойлордунчу. Анан азыркы учурда мындай көбүнчө ал батага деле көп көңүл бөлүнбөйт, эми аягына чейин жетпегендер деле бар, бата берип кетишкечи. Ошол себептен азыр шоуга айланып кетти деген жагына кандай карайсыз? Мына Үмүт айым айтып атпайбы? Мисалы, той бул мамлекеттин экономикалык жанагы бул чоң бүгүнкү күндө Кыргыздын чоң динамасы да. Бул жерде мисалы тамак аш эле эмес, бул жерде деги эле эмне бизде эмне чыгарылса, эмне сатылса, эмне баягы сфера услуг деп коет, ошолор эмне болсо ошонун баары тойдун ичинде бар. Ошонун ичинде видео съемка бар, ошол артисттер тамадалар бар, жанагы шоу, бийлеген, фокус-мокусун бар. Менин оюмча бул нерсенин мунун арты менен эгерде үй ээси ошол колунда болуп турса, же болбосо чогултуп баласына, бир жалгыз баласына той берсе, андай шоунун жамандыгы барбы жокпу? Ооба, мен ушул жерден тактап дагы бир суроо берип койсом, эми мен азыр башкачараак айтып алдым окшойт. Жанакы ошол эле жанакы кайнатасынын көзүнчө келиндердин жана микрофон талашып сүйлөгөнү кыскача айтып койсоңуз, ошол нерселерге чектөө киргизип бир кандайдыр бир эреже киргизүү керек жокпу? Же аны да сиз айткандай адамдын өзүнө коюш керек, той ээсинин өзүнө, ошол жердеги адамдын өзүнүн баягы тарбиясына коюш керекпи? Жок, биздин элибиздин өзүнүн салты бар да, өзүбүздүн улууну сыйлоо, кичүүнү урматтоо, келиндин өзүнүн бара турган ал эрежелерди сөзсүз түрдө биз айтылыш керек. Сакташ керек. Келиңиз, анда Маданият министрлигинин өкүлүнүн оюн угсак, бул боюнча министрликтин позициясы кандай? Мен биринчиден сиздер абдан бүгүнкү күндөгү эң маанилүү теманы, керек зарыл теманы алып чыгып атасыздар. Анан биринчи кезекте мына ушул
тойдун өзү маңызы кандай болуш керек, той деген өзү эмне деген суроону талкуулашыбыз керек болчу да, менин түшүнүгүмдөчү. Анткени айтып атпайбы, бата алуу максатында той беребиз, бир жакшылыкты бөлүшүү максатында. Мына сиздердин сөзүңүздөрдө мына белгилеп кеттиңиздер, бүгүнкү күндө ошол нерсе кандай нукта ишке ашып атат. Анан биз демократиялык коомдо албетте чек кое албайбыз. Бирок мына бүгүнкү сиздердин көрсөтүүлөр сыяктуу ачуу фактыларды айтып, биз кандай деңгээлге барып калдык, элдин бир аң сезимине таасир этип, балким ушул жактан биз бир туура жолго түшөбүз деген ойдобуз да. Мына Маданият, маалымат жана туризм министри Султан Жумагуловичтин мына ушул темага тиешелүү бир инициативасы болду. Мисалы, баягы кызматка турган жетекчилерге чапан жапмайды токтотойлу деген инициативасы. Бул айтылбай жүргөн сөз экен да. Кимдир бирөө бирок айтышы керек экен. Ошону күтүп аткан экен коомчу. Биз көптөгөн элден жетекчилердин өздөрүнөн да мына ушул демилге боюнча жакшы пикир уктук да. Абдан жакшы айтылыптыр. Бул ушундай болуш керек болчу. Анын ордуна китеп, же болбосо өзүбүздөн өндүрүлгөн бөлөк бир белектерди берсек болот да, кийилбеген кездемелерди, болбосо буюмдардын эмне зарылчылыгы бар деп, биз ушул демилгенин алкоого алынганын анык сездик. Ошол сыяктуу эле экинчи этап катары мына ушул аш тойлордогу чыгым. Бул дагы биздин коомдун түшүнүгүнө байланышкан маселе да. Ошондуктан бүгүнкү күндө биз түшүндүрүү иштерин жүргүзүү үчүн атайын бир талкууларды, жаңы бир тойлордун сценарийи боюнча конкурстарды уюштуруу пландап атабыз. Азыркы күндө мына ушул жобосу иштелип атат. Буюрса биздин кыргыздын чыныгы тою бүгүнкү мезгилге, заманга туура келген, башка мындай тойго чакырган инсандардын биринчи кезекте убактысын, экинчи кезекте ден соолугун мына Үнтеч абдан жакшы белгилеп кетти. Сарамжалдуу, мындай максаттуу пайдаланууга, өзүбүздүн улуттук баалуулуктарды мындай бузуп талкалабаган бир жакшы, мыкты бир өрнөктү көрсөтө турган сценарийди сунуш кылабыз да. Буюрса ошол талкуудан өткөндөн кийин кабыл алынат. Анда ошол демилгенин өзүнө келе турган болсок, ошо кыскача айтып берсеңиз, кандай демилге Бир маселенин башын ачык айтып коелу, тойго каршы эч ким жок. Кыргыздын ниети бул жакшылыкты бөлүшүү, чоң маданий бир көрсөткүч. Бирок ошол тойдун өзүнүн маанисинде, өзүнүн маңызы менен, өзүнүн уурду менен баягы бардык нерсенин чеги бар да. Ошо чектен ашпаган деңгээлде тартипке түшүрүү. Мен жакында интернеттен окудум. Кайсы мамлекеттин жараны бактылуу деген критерий дүйнөлүк масштабта жүргүзүлгөн рейтинг боюнча биз Өзбекстандан, Тажикстандан, Түркмөнстандан артта калыптырбыз. Коррупция боюнча алтта экенбиз. Жыргаган бир өндүрүшүбүз болбосо. Анан кийин жалаң эле тапканыбызды ичип жеп, анан кийин ден соолугубузду бузуп, анан ошонто дагы жаңкы руханий баалуулуктарды бузуп отурганыбыз бул мамлекеттик көрсөткүч боло албайт экен. Ошондуктан азыр өткөндө талкууда дагы мен айттым, дагы экинчи жолу кайталап койсом ашыкча болуш керек. Мисалы Тажикстан мыйзам деп алды. Өзбекстанда мыйзам деп алды. Теги талкууда мен айттым, Конфуцийдин айтканы бар. Эгерде элди мыйзам менен башкарса, кылмыштуулук көбөйөт. А эгерде салт менен башкарса, адеп көбөйөт депчи. Ошондуктан биз мыйзам деген жокпуз, биз эреже. Эреже деген бардык нерсенин эрежеси, бул элдик маданияттын көрсөткүчү болуп эсептелинет. Ошондуктан азыркы күндө ошо эреже жазып аткандардын ичинде барбыз. Ошондо кандай критерийлер коюлуп атат? Биринчи кезекте тойдун санын кыскартуу. Анткени жаңкы юбилей дегенди маареке деп алдык. Маареке берсин 80ге чыкса, 70ке чыкса, коомдук ишмерлер, искусство кызматкерлери, илимде өзүнүн баягы ордун тапкан. Бүгүнкү күндө 50ге чыккан айылда эле отурган келиндерибиз да юбилей берет, кой кайтарып жүргөн жигиттерибиз да юбилей берет. Натыйжада топурап эле той өткөрүп эле жүрөбүз да. Ошол жерден мындай санын кыскартуу деп атасыздар. Бул нерсе кантип жетишүү керек? Силер эреже жазып атасыңар, кереге бул коомдук уюм болсо керек эле. Ошол кереге башкарган адамдар демилге көтөрүп атат. Министрлик менен бирге. Министрлик менен бирге болуп атат. Анан кийин министрлик ошондо кандайча тойду кыскартат? Кантесиңер, буйрук бересиңерби же эмне кыласыңар? Бул дагы эле ошол эле демократия деп айтабыз. Ар ким өзү билет, конституциялык укуктардын бузулушу деп айтабыз. Ушуга айтып койсоңуз. Бирден. Бул долбоор
азыркы күндө коомдун талкуусунда да бул жерде ар ким өзүнүн позициясын билдирет. Анан идеалдуу вариантты биз пропаганда кылабыз. Мына ушундай болуш керек депчи. Албетте биздин коомдо чек койгонго болбойт. Мисалы ошол эле илимде ийгиликке жетишкен инсан менен бир чарбада же болбосо жөнөкөй эле бир дыйкан чарбада элетте бир өзүнүн 50 жылдык жашын белгилөөгө белсенген анын мыкты улуулдар болушу мүмкүн да. Белсенген инсандын укугун бузганга болбойт да. Ошондуктан болгону биз жакшы идеалдуу той кандай болуш керек деген бир сценарийди ошону сунуштайбыз. Түшүнүктүү, жалпы жолунан сценарий жазылып атканын, эрежелер жазылып атканын билдим, бирок ошо тойдун санын кыскартуу маселеси көтөрүлдү. Биринчи деп коелучу, биринчиси ошол кандайча жолу ишке ашат? Мен Маданият министрлигинин позициясын айтып койсом, эч кандай чек коюу деген болбойт. Түшүнүктүү. Жарнама азыр, андан кийин кайрадан талкуубузду улантабыз. Урматтуу телегөрүүчүлөр, сиздер ар тарап программасын көрүп жатасыздар. 57-77-79 бул түз байланыштын номери. Сиздер дагы биздин бүгүнкү тема боюнча өзүңүздүн оюңузду кошсоңуз болот. Негизи эле кыргыздын кан жанына сиңип калган ушундай иш-чара, той аштарга баягы чек деп айтпайм эми, бирок кандайдыр бир жалпы эреже жазып, ошол эрежелерди карманууга кантип биз кыргызстандыктарды, биздин жарандарды көндүрсөк болот деген маселенин үстүндө талкуу жүргүзүп жатабыз. Буга чейин жана кыскартуулар тууралуу баштаганбыз, ошону уланта бере турган болсок. Сөзсүз түрдө баары бир убакыт керек. Азыр Үмүт эже туура айтып атат. Тамчы ташты тешет. Убакыт да ушуга чейин келген нерсенин баары убакыт менен. Анан бара-бара коомчулук көнөт. Сөзсүз түрдө эгер министрликтен ушундай бир жакшынакай инициатива кетип атса, болжолдуу үлгү катарында сценарий жазылып атса, ошол жерге ак үй менен көк үйдөн кыргыз журтунун интеллигенциясын өсүп келе жаткан муундан 4-5 муун кылып отургузуп туруп, дал ошол үлгү тойду көрсөткүлө, ошону бүт жарыя кылып кетсин. Жактырган тарап көп боло турган болсо, баягы илгерки эле ленинский принцип болот. Көпчүлүккө азчылыктын баш ийиши. Анан бара-бара түздөйбүз, баягы көчтөгөн жылып-жылып түзөлөт да сөзсүз түрдө. Жанагы тамашабысы аябай көп болуп атканды эми жерден талаш кылбай эле коелу. Көп учурда аша чаап кеткен жери бар, бирок кыргыз өзү жашап келе жаткан доордун өзүндө ашка барсаң ачка бар, тойго барсаң тоюп бар дейт. Бул айтылган сөз мындай: тойго тамаша көрөм деп барат. Адам эс алам деп барыш керек да, тамагы чем эмес. А биз тамакты да көбөйттүк, тамашаны да көбөйттүк, убактысында чойдук, анан эл кыйналып ошондон кетти да. Ошон үчүн азыр бир жакшы жолун көрсөтүп бергиле. Мен Султан мырза менен бул тема менен сүйлөшкөм. Сценарий башталды. Анан эмне үчүн мен инициативный группага кирбей калдым? Бул мага таң калыштуу нерсе, анткени мунун башатында да мен тургам. Анан биздин да оюбузду угуш керек. Себеби ушул тойдун деди совет доорунда комсомолдук свадьба деп башталгандан бери 35 жыл сүйлөп келе жатам мен. Демек бардык формасын өзгөрүүсүн коомго сайын ар бир жылда өзгөргөнүн көрүп келаткан киши катарында, профессионал катарында менин да бир жакшынакай кошумчаларым болот эле да. Ошон үчүн азыр деле кеч эмес, ал атайын расмий түрдө группа деле белгиленген жок. Азыр демилге менен эле чыгып атат. Анан коомчулук менен талкуулаганда дагы биз дагы айттык, көп кишилерди тартышыбыз керек. Өзгөрөт. Ошо кыскартуу боюнча, ошо кыскартууга келеличи кайра. Ошо кыскартуу кандай жол менен жүзөгө ашырылат деген суроого. Биз жалпы коомдун талкуусунда бул демилгени эң алгачкылардан болуп биздин министр Султан Жумабулович алып чыкты да. Эми мына талкууланып атат. Азыр инициативный Үмүт эже туура айтат. Бир демилге, бир комиссия эч нерсе түзүлгөн жок. Мына туш тараптан бардык коомчулук ушул маселе боюнча өз пикирин айтып жатат. Анан кантип кыскартабыз? Бул жерде бардык коомдун катмарлары бул демилгени жүрөгүнөн туура деп эсептеп атат да. Кептин баары ушунда да. Коомдук аң сезим ойгонгон, күтүп жатат. Эми биз бүгүн эле бир эрежени киргизип койсок, аны жапырт көтөрүп кетиши кыйын. Анткени талим тарбияга байланышкан көптөгөн маселелер турат. Жанагы айрыкча үйлөнө турган 2 жаштын атаандаштык сезими, ата энеге мисалы кээде өзүнүн талаптарын коюп коет атпайбы? Мага мисалы ушунча досум ушундай ресторанда той өткөрдү, баланчы ырчы келди, тияк буяк деп туруп, ошондой атаандаштык сезим менен ата энеси баланын айткандан чыга албай калган мезгилдер болуп атат да. Ошондуктан бул маселе айыл жергесинде да бардык коомдун катмарында талкууланыш керек.
Анан бала да түшүнүш керек. Ошо балага чейин, ата энеге чейин бул түшүнүк аң сезим орнош керек да. Ошол үчүн биз бүгүн мисалы маалымат каражаттарынан бүгүнкү ысырапкор тойлордун зыяны жөнүндө маалыматтарды беребиз. Сценарийге конкурс жарыялайбыз. Сиз мисалы сунуш берсеңиз болот. Эң мыкты идеалдуу той мындай болуш керек деген сценарийге. Жок, саны кыскарылбай эле кала берет. Бул ал элдики да бул. Ар кимдин жеке жакшылыгы да. Үмүт эже айткандай, балким формасын өзгөртөбүз, Элис мырза, туура? Формасын өзгөртүп, эл эс ала турган жагдайга алып барышыбыз керек да, ошого топтошубуз керек. Элис мырза. Ошо башында жана чек коюу деген сөз мени кичине чочутканына мен каршы чыккам. Ал эми бул жерден жакшы сөз айтты, үлгү бериш керек, тарбия бериш керек деп. Мен буга толугу менен макул болом. Анткени жанагы оптималдуу түрдө болуш керек да. Мисалы, ошол той берген адам чын эле элди чакырып, ошол элге тамак берип, көңүлүн ачып, анан ошол берип аткан балдарына болобу, сүнөт той болобу, тушоо той болобу, же болбосо өзүнүн юбилейлик той, жанагы той болобу, ошого элдин батасын алуу, менин оюмча ушул нерсе өзөгүн түзүп бериш керек. Анан калган нерселер өзүнөн өзү кетет деп ойлойм, эгерде биз үлгүлүү бир нерсени тартуулап турсак. Мен мисал эле келтирип кетейин. Советтер учурунда той болгондо бир адам калбай бүт мас болуп, мушташып, бирин бири жакалашып, ошентип сүйрөлүшүп кетишчи да. Бул эми баарыбыз ошого күлөбүз. Ал эми бүгүнкү күндө, мына мен байкаганымга караганда, бир столдо бир киши ичсе ичет, эки киши ичет, калганы ичпейт. Ал эми мына жанагы кээ бирөө халал той деп туруп такыр арак бербей коет деп, мына ошондо мастар ошол жерде жүрөт да. Чайниктерине коюп алат, камоктон алат. Бул бай чек коюунун залакасы да. Ал эми үлгүлүү болгондо, мисалы барганда эч ким ичпей атса, ичкиси келип атканда ичпейт. Жана аракты жөн эле коюп коюш керек. Ал эми ошол тарбия аркылуу ошондой бир ыплас нерселерден, жанагы силер башында айтып кетпедиңерби? Ол мас болуп калжаңдап, келиндер, кайнелердин көзүнчө ар кайсы нерселерди сүйлөгөндөрдү анда тыюу кылыш керек сөзсүз түрдө. Менин оюмча ошол эле жерден эле ошол өздөрүнүн эле тууган туушкандары барып эле сүйлөп коюп эле тыйып коюуга, менин оюмча бул кыргыздын өзүнүн парзы, өзүнүн тарбиясы, буга сөзсүз түрдө бир чара көрүлөт деп эсептейм. Түшүнүктү. Анда түз эфирде угар көрөрман бар экен, кабыл алалы. Салам алейкум, жалпыңыздарга. Саламатсызбы? Сиз түз эфирдесиз, айтыңыз. Бул жерде тойтун негизги мааниси батала, элдин батасын алабыз деп көрүнүп атат. Кишинин айтты, бурайда. Элдин батасын алыш үчүн халал тамак менен баталыш керек. Кээ урлук, мындай немелер менен таап берген акчасы менен, анан карыз алып өткөрүп, ошол карыздан өткөргөндө макулдук парага жакын болуп калат. А бизде алып жетпеген баасы алдыга түшүп алып. Ушул жерде мындай немеде жүргүзөбүз дегенибизде туура шарт коюлду дегенмен. Бирок аны мындай ресторанда эмес, ар бир киши өз үйүндө койсо ошондо жакшы болот. Үйгө канчалык эл келсе ошончолук келет. Түшүнүктү. Карыз маселесин көтөрүп кетти. Көбүнчө адамдар той берип, анан кийин карызга батып кеткен учурлар көп деп, анан акырында үйлөрүнө чакырса деген сунушун айтты. Себеби үйгө канча киши келсе, ошончо ырызкы кирет деп. Пикирин айтты. Рахмат сизге. Анда ушуга да жооп берсеңиз болот. Экинчи бир өзгөчөлүгүн айтсаңыз, сиздер киргизип аткан демилге. Биз ошо баягы талкууда ошондой акырында ошондой чечимге келдик. Азыр 800 тойкана бар экен Кыргызстанда, анын ичинде 500-ü Бишкекте. Орто эсеп менен эсептегенде Кудайдын куттуу күнү Бишкектен ар бир жараны 5 сааттан ошол жакта өткөрөт экен да. Анын ордуна китеп окусак болбойбу? Драмтеатрга барсак, же филармонияга барсак болбойбу? Качан китеп окуйбуз? Бир жумада кээде 5 жолу той болот да. Өтө аша чаап кеткендиктен ушундай көрүнүшкө карап туруп биз үй тойду мисалы кыргыздын наркында салтында үйдөн берет. Үйдөн алыш керек батаны. Ошол үйгө кут консун деп. Бешик тойду мисалы кыргыз мындай бир чоң башка жака барып бешикти көтөрүп барган эмес. Бешик той дагы үйдө берилиш керек. Тушоо той дагы үйдө берилиш керек. Ошондуктан калган тойлор албетте үйлөнүү тоюн анда каалагандай чоң тойлордо өткөрсө болот. Бул биринчиден. Экинчиден бул жерде эми той жаңы мен башында айттым, асыл максатын
унутуп баягы шоуга айланып ошол эле учурда мында коррупциянын да элементи бар. Чиновниктер той берсе, пара берүүнүн эң ыңгайлуу шарты түзүлүп атат бул жерде. Ошол эле учурда жаңкы келиндерибиз, кыздарыбыз мейманды сыйлоонун этикасына тарбияланбай калып атат. Мейман күтүү бул деги эле көчмөн элдердин маданиятындагы чоң бир көрсөткүч. Ошол эле учурда тарбиялык жактан дагы бир аксаган жерибиз кыргыз элинде чоң маданият бул угул маданияты болчу. Ошон үчүн манас бизге жетип отурат. Биз болсо бүгүн баардыгыбыз сүйлөйбүз дейбиз. Чебире небереге чейин сөз беребиз, аны уккан киши жок. Натыйжада биз чоң маданиятты жоготуп атабыз, угул маданиятын. Угул маданияты бул уникалдуу маданият. Ошондуктан бардык жерде бирин бири укпайт бүгүнкү күндө жалаң пикирлердин таймашы. Ошол себептен достук кыскартуу маселеси, тилек айтууну кыскартуу маселеси. Ал жерде акырында эч ким деле укпайт. Баягы эле тажатма сөздөр, баягы эле натыйжада эл эс албай чарчап, башыңды көтөрө албай, башың шишигендей болуп, ошол жерде монтип сенделип чыгасың. Кечиресиз, дагы бир пикир бар экен, угуп коелучу, аны улантабыз. Саламатсызбы? Көрүшүсүз. Саламатчылык, айта бериңиз. Кечиңиздер менен. Биринчи сурушумда мен өзгөмө айлантып табак бермөкчүмүн келетип. Мен биринчи сурушумда мына бүгүнкү күндө көптөгөн адамдар карга акчалап алып, той топлоп алып, бичире үйлөнгөн жаш бойлар кыйнап атабыз да, ошолорду той топлоп кыскартып туруп, сичкага айлап турганда бир жылда миллиарддаган сом чыгым неме алып кетет да, ошону үнөмдөсөк кырктан канча эконом болот деген ойду айтып кетем да. Ana ошолордун той топурга кеткен расходту балдарды үйлөп бир үй алып берип койсок, кайда өздөрүнө жакшы болмок деген ойдомун. Айына эсеп отурганда жаңы формат өткөрүү үчүн кандай идеяларды бүгүнкү көтөрүп жатат? Алар болсо кандай функцияларды ушул жерде ой бөлүшүп кетпейсиздерби? Түшүнүктүү, бул тойго кеткен акчаны андан көрөк үйлөнүп аткан 2 жашка бир буюм же болбосо керек болсо үй алып берип койсо болот деген ойду айтып атат. Анан сиз азыр мындай тойдун баягы эми баарыбыз эле билебиз, тойго өзүңүз айткандай ар дайым барып 5 күн катары менен той болгон учур болгондуктан баарыбыз тойдо кандай болот эми белгисиз болбосо керек. Кыргызда той көп да, ошол себептен азыр айтсаңыз, эми ошону кандай кылып чечиш керек, биз ошол нерсени талкуулап көрөлү. Бул нерсе канчалык элге сиңимдүү сиздердин демилге? Мен өзүмдүн баракчама жаздым. Аябай колдойт экен эл. Колдойт бекен? Абдан колдойт экен. Журналисттерден дагы тынымсыз телефон чалуулар болуп атат. Эл чын эле ушул нерсеге муктаж болуп калыптыр азыр. Анткени эми өткөндө бир ресторанын жанында машина турат, бир машина ары өтсө да турат, бери өтсө да. Көрсө тойдон карыз болуп, ошо залог катары турат экен да. А канча киши кредиттин төлөй албай калган. Жок, эми ошондой социалдык проблема болуп кетти деп атабыз. Бирок ошондой болсо дагы баары бир берип атпайбызбы? Баары бир тойго бир эле киши берип калганыбыз барбайбыз да. Берген киши да кайра берет, барган киши кайра өзү той өткөзөт дегендей. Ал жанагындай карыз болуп тойдон чыгат деген ондон бирде. Муну Кыргызда ушунчалык улутубуздун бир улуулугун айтайын. Ачылды, чачылды, ордуна бата алды, бата менен кошо баягы кошумчалар келди. Азыркы телефондон болгон ошонун чыгымдын ордуна балдарына машина, үй жай кылып койбой дейт. Түшкөн акчадан деле алып кое берсин, анда маселе жок. Азыркы учурда сиздин байкооңузда мындай чыгым болгон киши аз деп ойлойсуз? Чыгым болгон киши аз. Ал баягы муну да кыргыз айткан, курун намыс баш жарат болуп, кошунасы бир мыкты той берсе, колунда эч нерсе жок, намыс үчүн бергендер сөзсүз түрдө. Ал эми той деген жанагы жылкыны 40 күн байлагандай, балаң 20-га, кызың 18-ге чыкса эле сеп камдап койгондо эрте дайынданат да тойго. Анан кандай болуп туруп карызга той берет? Ал ушул акыркы бир 3-4 жылда кадимкидей коомдо пайда болду. Намыстанып анан тыйын ала коюп, конверт түшсө ошо менен кутулам деп туруп, жана 10дон 1 же болбосо 20дон 2 колго түшүп калган ошолор. А калганды бардыгы эле ал бул тапкан ташкан тойго чачты, баягы катыштар менен алып келди. Ошол эле чыгымдан артып калганы бар. Ошондон кийин деле калган бала чакасына ыруулай берсин. Ошол чыгымдын баарын жаап кетип атпайбы? Карачы, Кыргыз ушундай бирин-бирин айландырып, бирин-бирин багып келген эл да. Түшүнүктүү. Жерде маселе жок. Дагы бир көрүүчү бар экен. Андан да пикирин угалы. Алло, саламатсыңарбы? Саламатчылык. Кутманды кечиңиздер менен. Мен ушул силердин
көтөрүп аткан маселеңерге кошулам да. Анан ушу тойлорду азайтыш керек деп атасыңар. Эгер азайта турган болсоңор, кандай эрежелер менен көзөмөлдөйсүңөр ошолорду? Эмне той полициялар чыгып текшерип турабы? Бул бир. Анан экинчиси, ушу тойлорду өткөзүп атканда ырчыларды, жылдыздарды чакырышат, тамадаларды чакырышат, алган акчалары 5 мүнөт ырдап койгонго $300 кем эмес алып кетишет. Ошол туурабы? Ушу тамадалардагы, ырчылардагы бүт баары өздөрүнүкүн азайтып, кичине кичпейил болсо, тойлорду буларды азайтуунун кажети болбойт беле деген сөз бар да. Рахмат. Чыгымдар көп болбойт беле дейт. Жок, туура эмес да. Мал тамада менен ырчын алган каражаты, тыйыны ошол тойдун бир 5% короткон акчасы. Бул бир. Экинчиден, ошол ырчысы жок, жарчысы жок той болсо, анда жөн эле чогулуш болот да. Анда алар жалдап эмне кылат? Ал өнөрүнө алат. Ошо жылкынын баасы 100 000 болуп атса, 3 жылкыны союп атат. Аерде ич атышпайт. А ошо тойдун бүт желегин көтөрүп аткан, элдин көңүлүн көтөргөн ырчы жарчылардын тыйынына келгенде мынтип кысканып отурса, анда той бербей эле тынч эле отуруш керек да. Көрүүчүнүн ушул сунушуна кандай карайсыз? Негизи мен оюмча бул тарапта болуш керек, жанагы чектөө, үлгү кылуу, тарбиялоо деп. Бул баягы минустар менен жаралган ой пикирлер да. Мен баягы плюстарды эсептеп кетейин да. Бир 10 жыл мурун ушул бир тойдо министр финансов менен жанашып отуруп калдык. Ана ушул маселени көтөргөндө алар эсептеп чыгышыптыр. 10 жыл мурун той ашка кыргыздар жалпы Кыргызстан боюнча $2 миллиард сарпташат экен. Ооба. Бүгүнкү күндө 2,5 балким $3 миллиард чыгып кеткендир. Бул эми бир 200 миллиард сомду түзөт да. Мунун ичинде Кыргызстандын экономикасы бир жок дегенде бир 30-40% айланып атат. Бул жерде эмне деген эмгек, эмне деген жанагы ошол эле малды баккандар, ошол эле жер айдагандар, ошол эле жанагы парикмахерлер, ошол эле артисттер мисалы той болбосо оокат кыла албайт. Азыр концертке эч ким барбай калды. Буларга эч ким айлык төлөбөсө, ошонун баары демек биздин плюсубуз. Бул бир. Экинчиден, доллар эмнеге кармалып турат? Анткени эч ким долларды кармабайт. Бүт бары жанагы той берерде ошол $20 000 болобу, $50 000 барып туруп, сомго алмаштырып туруп, ошондон сом керектелип атат. Ошондуктан мисалы бүт кризис болду. Россия, Казакстан кризис болду, Кыргызстан кризис болгон жок. Албетте биздин экономисттер иштеди, бирок биздин сомубуз иштеп атат, доллар иштеген жок. Эгерде тойлордун баары чектеп койсок, жанагы байлар өтө бай болуп кетет эле, анткени баягы акчаларын банктарга салып же болбосо Швейцарияга жөнөтүп. Ал эми жардылар болсо өтө жарды болуп калмак, анткени соодасы жүрбөй калган. Бул экинчи плюс. Үчүнчү плюс, биз туушкандар менен тойдо гана, ашта гана кезиге алабыз. Башка жерде алакабыз жок. Баягы топ болуп эле баягы шерне жемей болбосо, баардык туугандарыбызды ошол жерде гана бири-бирибизди учурашып, бири-бирибизге белек беришип, ошол жерден татынакай кийинишип алып, ошол жерден мисалы тиякта сүйлөшүп атса, мисалы тажаткан тост болуп атса, биякта өзүнчө отуруп алып, тиги алака түзүп, жанагы тост айтпаса дагы мындай жүз көрүшөт. Айылдан бүт баары көчүп келет ушул Бишкекке. Же болбосо ошол башка айылга барып калат. Бул үчүнчү плюс. Анан эң төртүнчү плюс бул менин оюмча аягында жалпы эл ошол той берген кишиге ак тили менен болгон ошол жанагы көңүл ачкан үчүн, ошол кезде курсагы тойгон үчүн, жанагы пакетке салып алып үйүнө бир тамак аш алып барып курсагын тойгузган үчүн чын дилинен бата берет, ошол бала сөзсүз түрдө тиет да. Ошондуктан бул жерде башка плюстарды айтпай эле коеюн. Бул ошо артисттердин жашоосу, тиги мисалы тамадалар, артисттер. Көп киши ушул жерге баягы бул жерде плюстар өтө көп. Az дегенде 100 үй бөлөнүп агат. 100 бөлөнүп агат. Гүл сатканынан, жыл сатканына чейин. Мындай кылып да, буга чейин баягы чектөө киргизебиз деген дагы баягы демилгелер көтөрүлүп, мыйзам түрүндө дегенде ушул адамдарга каршы чыгышканын билебиз. Чектебеш керек депчи. Анан балким министрлик, маданият министрлиги адамдардын аң сезимин өзгөртүш керекпи, балким. Караңызчы, канча баягы оң жагын санап берип атат. Бул тойдун терс жагын айткан эч ким жок. Тойдун болгону ал жерде чыгым маселесинде. Пайдасыз той жөнүндө сөз болуп атат да. Санай берсек, тойдун жакшы жагы абдан көп. Абдан көп. Биз тойго эч ким каршы эмес. Тойду эч ким чектеген жери жок. Тартипке салайлы деген маселе болуп атат да. Ал жерде мисалы ошол жана санап кетип атпайбызбы? Биздин
өзүбүздөн өндүрүлбөгөн товарларды тойдо белек кылып берип атпайбызбы? Ал баары Кытайдын буюму. Демек биздин акчабыз Кытайга кетип атат. Дасторконун үстүндө турган даамдарды карап көрөйлү. Борсок менен нанды, этти өзүбүздөн өнүш мүмкүн. Калган нерсенин баары эле сырттан келип атпайбы? Демек биздин акчабыз сыртка кетип атат. Бул мындай экономикалык жактан салыштырганда да, ал эми Өмүтөж абдан жана сөзүнүн башында белгилеп кетти. Баягы казан оокаттын баары төгүлүп атат. Ал тамагаш мен көзүм менен көргөн нерсе да, канализацияга казан менен алып келип куюп аткан бир көрүнүштү көрүп ушунчалык ызаландым да. Ал ырыскы да. Эми сиздер ошол нерсенин кадамдарга барасыздар? Айтсаңыз, кандай жакын кучурда эгерде мына бул жерде эле студияда мен ойлодум эле, бул инициативага баары эле макул болсо керек деп. Көрсө, кээ бир биздин макул болбогон кишилер да бар окшойт деп ойлоп калдым да. Тойду эч ким тыя албайт. Бирок тартипке салбасак болбойт. Тартипке салбасак болбойт. Ал үчүн түшүндүрүү менен мына ушундай улуу инсандар, адамдардын аң сезимин көтөрүп, маалымат айтам, мына министр Султан Жумагуловдун инициативасы бул абдан таасирдүү болду да. Эмне үчүн? Ал чоң макамы бар, бийлиги бар. Мен ойлойт элем, ошондой бийликтеги инсандар көрүп катыш керек. Сизде мындай бир таасир калган жокпу? Эми ошол биз баягы сиз айтып атпайсызбы, мен баягы тойлордун баягы тенденциясын, өсүүдө кандай болуп өзгөрүп, кайсы форма, кандай учурда болуп келгенден бери байкоо жүргүзүп келатам депчи, анан мындай нерсе жокпу деген ой келет да. Ошол эле аткаминерлер колунда барлар негизи ушул тойлорду улам чоң бериш үчүн мындай ушулардын баягы түрткүсү болгон жокпу депчи, себеби атаандаштык жаралды да. Андан кийин сиз айтып атпайсызбы, азыр эч ким карыз болбойт депти. Чындыгында мына биздин WhatsApp номерге келген пикирлерди айта кетсем, учурда ушул тойдун аркасынан чындыгында эле кризиске баткан мекендештер көп, бир мыйзам түрүндө чектөө киргизсе болот эле деген пикирлер көбүрөөк келиптир да биздин WhatsApp номерге. Азыр убактыбыз акырына чыгып калгандыктан талкууну аяктайбыз. Бул маселеге дагы кайрыла токшойбуз. Сиздерге рахмат. Эфирге келип бергениңиздерге саламаттаңыздар.